Арыбаңыздар, замандаштар, мекендештер, көбүңүздөр, катталуучулар, бизден жумуш боюнча суроолоруңарды бересиңер. Жумуш болсо айтыңыздарчы, жумуш болсо биз иштейт элек деп. Мынакей, Каракол шаарында трудоустройство за границей деп ачылыптыр. Мынакей, Компаньон банкы, Сити соода борбору, мына Макиш базарынын аркасы. Мына, Орозо 12-1де New World агентство по трудоустройству за границу дейт. Мынакей, телефон номерлерин өзүңүздөр жаттап, жазып алыңыздар. Инстаграмы мына ушундай экен. Азыр сиздер менен бирге эле чогуу кирип, бул мекеме кандай иш алып барышат жана кайсы багыттарда силерге жумуштарды сунуштайт, сиздер менен чогуу бирге сураштыралы. Мынакей, New World трудоустройство агентствосу экен. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы. Мына ушул New World агентствосу деп биз кызыгып келдик. Кандай кызматтарды көрсөтөсүңөр, кандай жумуштарга жөнөтөсүңөр, ушул боюнча бир аз маалымат берип койсоңуз. Биз азыр төрт жака, төрт тарапка жумушка орноштурабыз: Турция, Дубай, Саудовский Аравия и Польшага. Возраст 18 жаштан 45 жашка чейин. Услугасына Турцияга 400 доллар, Польшага 500 доллар алабыз. Услугасынын ичине виза кирет, 6 айдан 2 жылга чейин, медстраховка кирет, проживание, питание и перелет кирет. Ошол сиздерге келип эле сиздердин акыңарды төлөсө, 400 доллар төлөсө, ошол 400 доллардын ичинде визасы, жумуш келишими жана медициналык страховкасы болуп кирет туурабы? Ооба. Ал эми ушул жумуштардын айлык акылары орто кандай бааларда болуп атат? Турцияныкы 700 доллардан 1200 долларга чейин. Жумушка жараша. Ооба, жумушка. 18 жаштан 45 он жашка сегиз чейин. жаштан 45 жашка чейин. Эркек, аялдар? Эркек, аялдар айырмасы жок. Польшага болсо 18 жаштан 58 жашка чейин. Мынакей, бүт баары мыйзамдуу, бүт баары жакшы, э? Ооба. Мынакей, өзүңүздөр көрдүңөр, достор. Мына, трудоустройство, ушул жерге келсеңиздер, мына татынакай кыздар сиздерди тосуп алып, бүт баарын түшүндүрүп, сиздерди жакшынакай жумуш таап берип, өздөрү узатып жиберишет экен.